Саламаттык сактоо министрлиги пневмониядан каза болгондордун санын тактады. Агалайык бир күндө 74 эмес 57 адам көз жумган. Бүгүн брифингте коомдук саламаттык сактоо башкармалыгынын жетекчиси Айнура Ахматова өткөн суткан ичинде өлкөдө 74 адам пневмония оорусунан кайтыш болгонун айткан. Министрлик бул статистикага соңку 3 айдын ичинде Ысык Көл облусунда каза тапкан 17 киши дагы кошулуп айтылганын билдирди. Натыйжада өпкөнү сезгенген оору кечеден бери 57 адамдын өмүрүн алганы такталды. Март айынан бери өлкөдө пневмониядан 571 бейтаптын көз жумганы маалым болду. Ал эми мындан сакайгандардын саны 3415ке жетти. Негизги жана жетишсиз болгон 8 дары-дармек тандалып алынды. Бул тууралуу бүгүн өкмөт үйүндөгү маалымат жыйынында дары-дармек менен камсыздоо жана медициналык техника департаментинин директору Гүлмира Шакирова билдирди. Анын айтымында бүгүнкү күндө коронавируска каршы колдонуучу дары каражаттардын тизмеси түзүлүүдө. Жаңы тизме 56 позициядан турат. Негизги 8 дары-дармек Клексан, Фраксипарин, Флинокс, Гепарин, Эниксум жана башкалар. Бул дарыларга суроо талап жогору койдон калууда. Биринен 11 июлга чейин Клексан дарысынан 420 тангага келди. Флинокстун 1500 тангак, гепариндин 15000 тангагы Кыргызстанга келген. Бардык дарылар келген учурда эле сатылып кеткен. 14 июлда 3500 тангак Клексан дарысы келип, белгилүү бир дарыканаларга гана таратылган. Ош шаардык санитардык эпидемиологиялык көзөмөлдөө борборунун корутундусу менен шаардык соттун имараты бүгүн 15 июлда карантинге алынды. Бул тууралуу мекеменин басма сөз кызматы билдирди. Ооруканада дарыланып жаткан шаардык соттун судьясы Шекербек Кадыркулов эки тараптуу пневмониядан улам бүгүн эрте менен каза болгон. Мындан улам мекеме карантинге алынып, кызматкерлери үй карантинге чыгышты. 10 июль күнү Ош шаардык сотунун 30 кызматкери коронавируска анализ тапшырышкан. Жыйынтыгында төртөөнүн илдеттин белгилери аныкталып, изоляция алынган. Мекеменин жалпы 2 студиясынан пневмония жана 7 кызматкеринен коронавирус аныкталган. 2020 жылдын 6 июлунан 12 июлга чейин аралыкта Россиядан 1813 кыргыз жаранын мекенине кайтып келген. Бул тууралуу тышкы иштер министрликтин басма сөз кызматы билдирди. Маалыматка ылайык бир жуманын ичинде Москва шаарынан 8 чартердик каттам уюштурулган. Тактап айтканда Москва шаарынан 3 авиакаттам менен Бишкек жана Ош шаарларына 803 жүргүнчү, Новосибирск шаарынан 2 авиакаттам менен Бишкек жана Ош шаарларына 365 жүргүнчү учуп, Екатеринбург шаарынан 2 авиакаттам менен Бишкек жана Ош шаарларына 463 жүргүнчү, Санкт-Петербург шаарынан 1 авиакаттам менен Ош шаарына 184 жүргүнчү учуп келген. Түркия мамлекети Кыргызстанга гуманитардык жардам катары медициналык каражаттарды жөнөттү. Жардам бүгүн 15 июлда Түрк Ава Жолдору авиакомпаниясынын учагы менен Манас эл аралык аэропортуна келип түштү. Гуманитардык жардам 20 жасалма демалдыруучу аппарат, 50 кычкылтты концентратору, 20000 комплект ПЦР тест, коронавирусту аныктоо үчүн колдонулган 20000 комплект реагент, 50000 коргоочу маскалар, номер 95-чи 100000 хирургиялык маска, 35000 коргоочу кийимдер, 2000 органикалык айнек жана 10000 пачка гидро психолорокин таблеткаларынан турат. 2020 жылы жогорку окуу жайларга абитуриенттерди кабыл алуу бюджетке тапшыргандар үчүн негизги тесттин босого баалы жылдагыдай эле 110, предметтеки 60 деп белгиленди. Ал эми окуу жайга келишимдик негизде тапшыруучуларга негизги тесттин босого баалы 105 болуп төмөндөтүлдү. Бирок бул төмөндөтүү медицина жана фармация адистиктерине тиешеси жок. Бул тууралуу билим берүү министрлиги билдирди. Келишимдик негизде окууга тапшырууну 105 балга түшүрүү чечими Кыргызстандагы жогорку окуу жайлар ассоциациясынын жана жогорку кеңештин депутаттарынын кайрылууларын, ата-энелердин жана абитуриенттердин өтүнүчтөрүн эске алуу менен кабыл алынды. Келишимдик негизде билим алуучулар үчүн босого балдын 105 деп белгилениши жогорку билим алууга далалаттанган бүтүрүүчүлөрдүн өз эсебинен окуусуна жол ачат. Өлкөдө түзүлгөн кырдаалга байланыштуу ата мекендик окуу жайларды колдоо болуп саналат деп жазылат министрликтин маалыматында. Гифми спорт басылмасы клубтук деңгээлде көп гол киргизген 21-чи кылымдын мыкты оюнчуларынын рейтингин түздү. Бул тууралуу чемпионат басылмасы жазат. Рейтингдин сап башында Барселона командасынын чабуулчусу Лионель Месси чыкты. Ал 726 оюнда 630 гол киргизген. Экинчи орунга Ювентус клубунун жылдызы Криштиану Роналдо 812 оюнда 626 гол жараткан. Үчүнчү орунда Бавариянын оюнчусу Роберт Левандовски турат. Ал клубтук деңгээлде 472 оюн өткөрүп 345 гол киргизген.
Жердин климаты бир нече миллион жыл мурун аяктаган плиоцен доруна кайтып келиши мүмкүн экендигин RIA Novosti Scientific Reports журналына шилтеме берип жазды. Маалыматта мындай кубулушка атмосферада көмүр кычкыл газынын топтолушу себеп болор айтылат. Изилдөөнүн авторлорунун айтымында 2025 жылга карата атмосферадагы көмүр кычкыл газынын деңгээли акыркы 3,3 миллион жыл ичинде рекордтук деңгээлге жетиши мүмкүн. Башкача айтканда күн катуу ысыйт. Окумуштуулар муну Кариб деңизинин түбүндөгү калдыктардын химиялык курамын анализдеп аныкташкан. Алар 3 миллион жыл мурунку тагырагы плиоцен доорунун аягындагы СО2 концентрациясын абада калыбына келтиришкен. Ал убакта жер бетиндеги температура 3 градуска жогору, ошондой эле деңиз деңгээли бийигирээк болгон. Бүгүндөн тарта 17 июлга чейин туруксуз аба ырайына жана күтүлүп жаткан нөшөрлүү жаан-чачынга байланыштуу республиканын тоолу жана тоо этектериндеги райондорунда сел жүрүшү мүмкүн. Бул тууралуу Кыргыз гидромет маалымдап билдирүү таратты. Коопсуздук иретинде жергиликтүү калктын жана мекеме ишканалардын, уюмдардын күч каражаттарын тартуу менен арыктарды, суу өткөрүү түтүктөрүн жана дренаждык түйүндөрдү тазалоо иш-чараларын жүргүзүү зарыл деп айтылат билдирүүдө. Бул жерден 2 точкадан эле хижам алып жүргөндөр билет, мо 2 точкадан алып койсун. Анан 10 күн ичинде 3 жолу хижама кылса эле кудай буйруса адам айып кетип атат да. Интернетте хижама менен дарылоо аркылуу вирустук пневмониядан арылууга болот экен деген маалымат желдей тарады. Мындай маалыматты активист Алмаз Райымбеков өзүнүн мисалына таянып коомчулукка жарыялаган. Айтымында хижама ыкмасы аркылуу өпкөнүн астында топтолуп уюп калган канды тазалоо менен кислороддун жетишине жол ачып берсе болот экен. Мындай ыкма менен 20 ашуун адам пневмониядан сакайып чыкканы айтылууда. Ошо хижама тартканда өлүк жакшы кандар катуу-катуу айланып, бул чыкпайт. Никогда жакшы кан хижамадан чыкпайт. Именно өлүк кан чыгат. Мындай айтканда жөн эле мёртвый кан, курс лишний. Ошолор кийин барып ана тромб создавать этот, да? Анан ошолор чыгып кеткенден жаңы кан өзү организм жеп аткан тамактары, витаминдери жаңы канды ошо жакшы мындай жаңы канды пайда кылат дагы, анан ошентип эле кудай буйруса организм жеңип чыгат экен. Бул маалымат жарык көргөндөн тартып хиджама боюнча ача пикирлер айтылууда. Кооптуусу бүгүнкү күндө Кыргызстанда колунан келгени келбегени деле кан алуу аркылуу дарылап келет. Анда бир эле банканы бир нече кишиге колдонгон учурлар бар. Андыктан спид, гепатит сыяктуу кооптуу илдеттерди жугузуп алуу коркунучу көп. Ошондой эле айрымдары туура эмес жерден тилип алып, тескерисинче саламаттыкты зыянга учуратышы ыктымал. Бирок аны Мухаммед пайгамбардан калган сүннөт деп колдогондор да жок эмес. Ошо хадистери бар, бул туурасында ушул кан алдыруу туурасында ушул эң жакшы дарылоонун бир ыкмалыгынын бири хижама деп айтканда ушул кан алдыруу деп ай менен эсептегенде ошону айтылгондо 17-19-21 күндөрү так сандагы күндөрдө алдыруу керек. Бул ыкма коронавирус илдетинен да дарылайт экен деген маалыматтар пайда болгондон тартып, Бишкектеги хиджама борборуна 300 ашуун адам кайрылган. Мындагы дарыгерлердин айтымында буга чейин алар бейтаптарды бактериалдык пневмониядан сакайтып келишкен. Ал эми соңку мезгилде коомчулукту дүрбөлөңгө салган вирустук пневмония андан кыйла оор формада болгондуктан бардык эле учурда дарылоо ийгиликтүү аяктай бербейт. Мында ар бир пациенттин кан басымын текшерип, өнөкөт оорулары жокторду гана хиджама ыкмасы менен дарылашат. Коронавирус учурунда хиджаманы эки учурда жасаган аябай эффектив деп эсептейм мен как специалист катары. Биринчи бул хиджама качан эгер адам пневмония менен ооруп баштаганда жаңы баштап атып ошондо адам өзүн жакшы сезет, ошол учурда хиджама жасаса оорунун процесси батыраак өтүп кетет. Экинчи учур болсо бул качан адам уже оорудан айыгып восстановление болуп келатканда хижама жасай турган болсо батыраак восстановление болот. Мамлекеттик бейтапканаларда мындай процедуралар колдонулбайт, бирок тери ооруларына кабылгандарды жана каны коюлуп кеткендерди атайын кан алдырууга жолдогон учурлар бар. Бирок дарыгерлер аны үй шартында жасоо өтө кооптуу экенин эскертишет. Ал эми атайын клиникаларда банкалар жана тилүүчү устаралар бир гана ирет колдонулат деп ишендиришти. Атайын одноразы банкалар бар, буларды биз флоргексидин менен атайын тазалап анан пациенттерге колдонобуз. Анан кийин ушул хижамада дагы спид колдонбош керек, себеби спид атайын кожанын пораларын жабып салат. Биз атайын более күчтүүрөөк флоргексидин колдонобуз. Анан кийин биз колдонгондо мындай медицинский салфеткалар булар стерильный, стандартка жооп берет. Жана ошондой эле мындай колдонула турган лезиялар булар баары стерильный.
Хиджама кан айланууну жакшыртып, муундарды тазалап, иммунитетти бекемдейри айтылып келет. Баш ооруну жана нервтеги кан басымдын жогорулашында кан алуу жолу менен ийгиликтүү дарылаган учурлар көп. Бирок бардык ишти атайын билими бар, каныккан адистер гана аткаруусуз зарыл. Анын үстүнө бул ыкманы вирустук пневмониядан дарылоо жолу катары сунуштап жаткандар өздөрү деле салттуу медицинанын көмөгүн жокко чыгарган жок. Мээрим Ташыбекова, Азиз Самарбеков, 7-канал, Бишкек.